5-июнга карата күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз. Саламатсызбы? Жогорку кеңеш башкы прокурорлукка Максат Асаналиевдин талапкерлигин жактырды. Анын талапкерлигин президент Садыр Жапаров көрсөткөн. Асаналиев кызматтан өз каалоосу менен кеткен Курманкул Жолошовдун ордуна дайындалды. Асаналиев депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, башкы прокуратура азыр анын алдында турган милдеттерди аткарууга жетиштүү ыйгарым укуктарга ээ деди. Ошол эле учурда анын пикиринде көзөмөл органына тергөө ыйгарым укуктары керек. Белгилүү болгондой, 46 жаштагы Асаналиев УКМКда эмгек жолун 2021-жылы тергөөчү катары баштап, 2010 жылга чейин өзгөчө маанилүү иштер боюнча улук тергөөчү болгон. Андан кийин башкы прокуратурага өтүп, ал жерде дагы өзгөчө маанилүү иштер боюнча тергөөчү болуп иштеген. 2015-2018 жылдары башкы прокуратуранын ички иликтөө башкармалыгын жетектеп, кийин Бишкектин 1-май районунун прокурору болгон. 2022 жылдын май айынан бери Ош облусунун прокурору болуп иштеп келген. Сузакта туун өрттөөгө шектелип 19 жана 16 жаштагы 2 кыз кармалды. УКМКнын маалыматына ылайык, туун өрттөөнү 19 жаштагы тургун уюштурган. Ал эми күчүүсү ага шерик болгон. Экөө дагы өрт коюлган Бек-Ават айылынын тургундары. Ошондой эле Хизбут-Тахрир диний экстремисттик уюмунун мүчөлөрү. Алар кылмыштуу ниетин жасоо максатында үстүбүздөгү жылдын жаз айларында Жалал Абад шаарындагы Береке базарынан ак кездеме, Бек-Ават базарынан кара маркер сатып алган деп айтылат билдирүүдө. Андан сырткары коопсуздук кызматкерлери кыздардын биринин апасы менен агасын, ошондой эле экстремисттик адабияттарды сактаган 2 аялды кармашкан. Аларга тыюу салынган Хизбут-Тахрир экстремисттик уюмуна мүчө болуу, экстремисттик адабияттарды сактоо жана таратуу, мамлекеттик символикаларды жок кылуу беренелери боюнча айып тагылган. Тергөөнүн жүрүшүндө бардык шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилди. 30-майга караган түнү Сузак районундагы номер 4 Шамшиев атындагы жана номер 8 Атабеков атындагы орто мектебинин, ошондой эле Атабеков айыл өкмөтүнүн имаратына илинген мамлекеттик желектерди өрттөп, ордуна араб жазуусу бар ак матаны илип кетишкени белгилүү болгон. Ошто Байкөл мончосунда өрт чыгып 7 адам жабыркады. УКМдын басма сөз кызматы билдиргендей, 5-июнда 14:06 чамасында Ош шаарынын Көкүмбий көчөсүндө жайгашкан Байкөл мончосунан суу казаны жарылып, өрт чыкканы тууралуу маалымат келип түшкөн. Тилсиз жон өчүрүүгө УКМдын жергиликтүү бөлүмдөрү тартылып, өрт ыкчам өчүрүлгөн. Кырсыктын кесепетинен 7 адам жабыркап, ооруканага жеткирилди. Депутат Айгүл Айдарова Бүтүн Кыргызстан фракциясынын катарынан четтетилди. Бул тууралуу 5-июнда фракциянын жетекчиси Исхак Масалиев билдирди. Анын айтымында, буга анын эмгек тартибин сактабаганы, фракциянын жыйындарына катышпаганы жана эмне үчүн катышпаганын билдирбегени себеп болгон. Ага эркиндик керек болгондуктан биз аны эркиндикке чыгардык. Ал фракциянын катарынан чыгарылганы менен жогорку кеңештин депутаты боюнча кылат. Биз аны Бүтүн Кыргызстан фракциясы жана партиясы менен байланыштырбоосун суранабыз. Анын жүрүм турумуна шайлоочулар нааразы. Азыр деле ички маселелер бар. Бирок бул басма сөз үчүн эмес, деп кошумчалады депутат. Ушул тапта фракциянын курамында 4 депутат калды. Алар Исхак Масалиев, Эмиль Токтошов, Гуля Кожокулова жана Алишер Эрбаев. Буга чейин Бүтүн Кыргызстандын көп жылдык лидери БШК мандатынан ажыраткан Адахан Мадумаров айрым партиялаштарын сынга алган. Ал Бүтүн Кыргызстандын тизмеси менен жогорку кеңешке келип алып, бийликтин партиясы менен келгендерден 2 эсе аша чаап, жасакерленип жаткандар бар экенин айткан.